Баткен районуна караштуу Аксай айылында жайыт жер талашка айланды. Бул маселени өкмөт тез арада чечиши керек. Аксай айыл өкмөт башчысы соңку абал тууралуу буларды билдирди. Биздин чегерачыларды, милиция кызматкерлерин өткөрбөй мына кадам койсоңор атам деп атат азыр. Бул жерде эл азыр дүрбөлөңгө түшүп, мен кайрылайм дегенимдин себеби тез аранын ичинде бул жерди чечиш керек. Элдин коопсуздугун бирөө мойнуга алып караш керек. Жогору жака кайрылам, тез аранын ичинде бул жерди чечиш керек. Bir кичине айылдын так ортосунда bir условный границага илешпеген жерди жумуш аткарган болсоң, сен шону кылдың деп туруп, бияктан bir чоң стратегический объекттерди кура баштап атат тажиктер. Талашты жаратып жаткан жайыт жер болжолду 35 гектарды түзөт. Буга чейин жергиликтүү тургундар пайдаланып келген. Жайыт жерлер менен кошо Аксай айылындагы дагы 2 турак үй да талашка түштү. Анткени аталган үйлөр жайыт жерге жакын жайгашкан. Мен үйүм кайдып тажик жака өтүп кеткенби, ону дагы эч ким билбейт. Границада тура турган солдаттар мен үйүмдөн аркада жакта туруп атат. Анан биякта биз кичинебизден бери пайдаланып келген жер эле жайыт катары кышы менен мал багат элек. Ушул жакта чоңоюп өскөнбүз. Мына эми 2-3 күндүн арасында эле келип булар алып койду. Мына кече биз барып губернаторго кайрылып келгенден кийин уже көрдүңөр, мына барып ушу алы чечиле элек деген жерге булар техниканы алып келип иштетип атат. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрү тажик тарап менен сүйлөшүүгө барган. Тургундарга биз койгон талаптарга баш ийбей, аскерлерин аймактан алып чыгып кеткен жок деп жооп беришти. Буга чейин бул талаш аймакты Кыргызстандын аскерлери кайтарып келген. Баткен районунун бийлиги талаш жерлер делимитация жана демаркация иштери бүткөндөн кийин такталат деп билдирди. Мен жолуккан учурда бүт маселелерди көтөрдүм, айтылды. Алар бир келишимге келбегенден кийин мен келип областтык жетекчиге, губернаторго Жаныбек Махмадалиевичке толук бардыгын маалыматты бердим. Биздики, алардыкы бул боюнча делимитация, демаркация маселелери боюнча Южный регион боюнча биздин өкүлүбүз бар, правительственный ушул чегара боюнча өкүл бар. Ошол кишиден сурасак жакшы болот. Бирок бүгүнкү күндө биз ошол делимитация, демаркация бүткүчөктү биз бул боюнча эч нерсе деп айта албайбыз. Жыл башынан бери эки тараптуу чырлар байма-бай орун алып, ок атышуу менен коштолуп келет. Ал учурда жергиликтүү эки өлкөнүн бийлик өкүлдөрү сүйлөшүү жүргүзгөнү менен бул көрүнүш убактылуу гана чырды токтотот. Улукбек Салиулу, Жыргал Абдужалил уулу, ТМЖ жаңылыктары.